Бүтүнсүз жоруктары менен коомчулуктун көңүлүн буруп келген Нурлан Мотуев бул жолу кеңсебизге өзгөчө кийим менен кирип келди. Нурлан мырза кийими тууралуу бул мусулмандардын кийими, сүннөт деп сөз баштап, акыркы учурдагы ага байланышкан чуулардын бийликтин жасаганы деп билдирди. Нурлан Мотуев мындай каралоолор анын муфтийликке жана акыйкатчылыкка талапкерлигин коюусу менен байланыштуу экендигин айтты. Өзүңөр билесиңер, мына могу декабрдын башталышы менен эле могу бийлик менен аркаман куудукка түшүп, анткени элдин нааразылыгы күчөп, кунттор боюнча ар кандай жерген кыргызстанда жерген жаратылыш байлыктар боюнча элдин нааразылыгы күчөп, аны менен оппозиция күчтөнүп чыгып, бир топ лидерлер камап салган. Анан экинчи толкундагы оппозиция биз чыкканбыз. Бизди колдогон элдер көп болуп кеткенин көрсө керек. Бийликтин дагы баягы эмелер иштейт да, спецслужбалары айтышса керек, булар действительно эл нааразы, булар эл эчип атат. Анан именно ошо декабрь айында муфтий шайлоого да катышмакмын, демилгелүү топ менен көрсөтүп аткан муфтийликке. Омус менен шайлоого да катышмакмын, өзүбүздүн элдик патриоттук кыймыл көрсөтүп аткан. Именно ошол мен камалып калган кезден баштап эле ошол эки чоң шайлоо өтүп кетти, муфтийди шайлап алышты. Мен болсо кандидат болуп катыша албай калдым Мойш Назарынан. Омбудсмен, акыйкатчыга дагы мөөнөттөр бүтүп калыптыр, документ бергенден эми айла жок, кийинки 5 жыл күтөбүз да. Бүт Кыргызстан болсо Кыргызстан деп айтам ба, же буга кызыккан кишилерби, айтор бүт бар бүйрү кызып бүтүп калышкан. Тиги кыз зордуктуп талдым дейт, мен зордуктаган жокмун дейм. Анан баары бүйрү кызып бүтүп калышкан, баары эксперт бүтүп алышкан. Мына буюрса субмит эксперт чыкты. Мына орусчада керек, орусчада окуп берейин. Министерство здравоохранения, заключение эксперта по постановлению следователя УД в составе Шаршенова 15 жыл, эксперт высшей категории, Ахунова высшей категории эксперт, Дүшеева второй категории эксперт. Карап көрүшүп 12 декабрга караш башташты, 24 декабрга түштү. 3 суроо койгон экен следствие. Ошондой кан менен ошо ар кандай денеде бөлүнүп чыгуучу заттар табылдыбы, тиги кыздан табылдыбы, же мотуевтен табылдыбы, кандай байланышы бар деп 3 суроо койгон экен. Ошону бүт изилдеп, мына өздөрүнүн тили менен айтканда эмне дейт, ошону изилдеп отурушуп, мына акыры эчтеке таппай вывод чыгарышты. Вывод жыйынтык, орусчасы вывод, кыргызчасы жыйынтык. Мына жыйынтык: кровь потерпевшей Алии. Мына эми кызды мен дагы жолу жетермендик кылып атам, фамилиясын жазып турат мына жерде, айтайын фамилиясын. Ал мени абдан моунтуп бүт Кыргызстанга шылдырганга аракет кылды, бирок эркекти кылып жетермендик кылып мен анын фамилиясына жазып турат, айтпаймын. Алия деп коет, өзү алиямын деп атат, алия боло берсин. Кровь выводы, мына жыйынтык: кровь потерпевшей Алии так относится үчүнчү группа экен. Марли тампонунда тиги Алиянын тиги асмусун текшерип аядан следим не обнаружены дейт. Зорктоонун издери табылган эмес, зорктоонун издери табылган эмес. Кан жана башка ушундай эркектин бөлүнчүлөрү табылган эмес. Марли тампону табылган эмес. Подозреваемый да табылган эмес. Подозреваемый менмин, убийликтин подозреваемый. Табылган эмес. Таптаза мына авторитеттүү экспертиза жыйынтык чыгарды. Получается эч кандай зорктоо болгон эмес. Жалган жалаа. Жалаакорлордун заманында жашап калды, эмне кыласыз, айла жок.